Назарыңыздарда 7-ші каналдың Хабар маалымат программасы студияда Әділет Иманов саламатсыздар ба? Бұл шығарылышта. Бақшылар көз бойы мочыларды жарнамалауға тыю салу ұсынышталды. Ораза айт 10-ші апрельде белгіленет. Бейшененің таманында аталышындағы қырғыз тасмасы Қазақстанда ең көп қаражат топтоған тасмалардың сап башына шықты. Президент Садыр Жапаров үстіміздегі жылдың 30 январында өлкө жарандары үшін тұрақ жай менен қамсыз қылу жана тұрақ жай құру механизмдерін жақшыртуға бағытталған жарлыққа қол қойған. Бірақ айрым жетекшілер буйтап, аны атқарбай қойының айласын көріп жатышады. Бұл туралы президенттің маалымат хатшысы Асқат Алагөзов білдірді. Аның айтымына қарағанда, аталған жарлыққа лайық жер-жерлерде жер тілкелері жарандарға ипотекалық негізде тұрақ жай құру үшін мемлекеттік ипотекалық компанияға өткізілді. Көріліп беріліші керек болчу. Ар біріңіздер президент Садыр Жапаровтың жоғырда белгілеген жарлығын бір айлық мөнетті атқарбасаңыздар, елеген қызматыңыздардан бошотуласыздар. Ал үшін мамлекеттік ипотекалық компанияменен байланышып иш алпарыңыздар. Мамлекеттік ипотекалық компания өзі дағы бұл бағытта иш алпаруда. Бірақ мында жергілікті билік өкілдері өзілері бірінші кезекте өз аймақтарында халықты тұрақ жайменен қамсыз қылуға бағытталған мамлекеттік саясатты ілгерілетуге қызықтар болушы қажет деп баса белгіледі Алагөзов. Ошондой эле өлкө башчы Садыр Жапаров Түркиянын президенти Реджеп Тайып Эрдоган менен телефон аркылуу Түркияда өткөн муниципалдык шайлоонун жыйынтыгы боюнча сүйлөштү. Жапаров Эрдоганды шайлоонун ийгиликтүү өтүшү менен куттуктап, кызматташтыкты улантууга даяр экенин белгилеп, кыргыз тарап түрк лидерин Кыргызстанга мамлекеттик сапар менен келишин күтүп жатканын айтты. Жогорку кеңештин социалдык саясат боюнча комитетинин 1 апрелдеги жыйынында жарнама жөнүндө мыйзам долбоору 1 окууда каралып колдоо тапты. Мыйзам долбоорунун демилгечилеринин бири депутат Марлен Маматалиев белгилегендей, долбоор кандайдыр бир магиялык же башка ишенимсиз ыкмалар боюнча кызмат көрсөтүү жагынан жарандардын башын айландырууну жокко чыгаруу максатында иштелип чыкты. Жарнама жөнүндө мыйзамдын 16-чи беренесине ылайык көзү ачыктарды жарнамалоо укук бузуулар кодексі бойынша жоопкерчиликке алып келет. Сунушталган долбоор алдамчылык аракеттерди маалыматтык мейкиндикте жарнамалоого тыюу салууга мүмкүндүк берет. Бишкектин борборунда митингтерди өткөрүүгө тыюу салуу мөөнөтү дагы узартылды. Бул тууралуу 1 май райондук сотунан билдиришти. Сот 1 май акимчилигинен тынч чогулуштарды өткөрүү жерлерин чектөө жөнүндө токтомун мыйзамдуу деп табуу боюнча арызын канааттандырган. Ага ылайык тынчтык акцияларын өткөрүүгө тыюу 30 июнга чейин узартылды. Кыргызстанда 13 жумада COVID-19 инфекциясынын 8 учуру катталганын мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл кызматы билдирди. Анын ичинен Бишкек шаарында 5, Ош шаарында 2, Ош облусунда 1 учур катталган. Республика боюнча сасык тумоо, КРВ жана COVID-19 оорусуна мониторинг жүргүзүү улантылууда. Эпидемиологиялык абал көзөмөлдө. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги акыркы 3 жыл ичинде 700-дөн ашык техника менен камсыз болду. Анын ичинен былтыр 100 өрт өчүрүүчү унаа Кытайдан алып келинген. Мындан сырткары бюджеттин эсебинен оор жүк ташуучу унаалар, экскаваторлор жана 2 жаңы тик учма сатып алынды. Ошондой эле былтыр Орусиядан атайын жабдыктар менен 40 өрт өчүрүүчү техника жана Ми-8 үлгүсүндөгү 1 тик учма жардам катары келди. Кененирээк кийинки сюжетте. Кыргызстанда акыркы жылдарда табигый кырсыктардын алдын алуу, куткаруучулардын ишин жеңилдетүү боюнча бир топ долбоорлор аткарылды. Анын натыйжасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги 3 жыл ичинде 700-дөн ашык техника менен камсыз болду. Анын айрымдары бюджеттин эсебинен сатып алынса, кээ бири Орусия менен Кытайдан жардам катары келген. Өлкө тарыхында алгачкы жолу жаңы тик учма сатып алынып, ал өзгөчө кырдаалдар министрлигинин балансына өткөрүлүп берилди. Airbus үлгүсүндөгү тик учмалардын алгачкысы 2022 жылдын август айында алып келинсе, дагы бири ошол эле жылдын декабрь айында сатып алынды. Алардын максаты алыскы аймактардан жеткирүү жана куткаруу кызматын аткарууга багытталган. Кандай гана кырсык болбосун, ошол учурдагы ар бир мүнөттө тез жардам ыкчам аракет көздөлүп жатат. Бул өтө маанилүү. Кырсыктардын алдын алуу жана алардын кесепеттерин жоюу заман талабы.
Мындай шартта элибиздин коопсуздугун камсыз кылуу үчүн өзүбүздө заманбап кубаттуу техникалардын, шаймандардын болуусу кажет. Мындан сырткары бюджеттин эсебинен тик учмалардан башка өзгөчө кырдаалдар министрлигине атайын багыттагы техника да алынды. Мисалы, сел ташкындарынын алдын алып, дарыялардын жээгин бекемдөө үчүн 34 дана экскаватор менен оор жүк ташуучу унаа тапшырылды. Ошондой эле куткаруу кызматы үчүн 20 орунду 26 автобус жол тандабастарда сатып алынган. Кыргызстан Кытай кызматташтыгынын алкагында 2 мобилдик госпиталь алынды. 19 унаадан турган көчмө оорукана менен жолу начар алыскы аймактарга чейин жетип, жардам көрсөтүүгө болот. Мобилдик оорукана 6 саатта чогултулуп, анын ичинде ашкана, медициналык кызмат көрсөтүү, операция жасалуучу бөлмөлөр бар. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өрт өчүрүү кызматында бир топ жаңыланы болду. Өрт өчүрүү унааларынын дээрлик жарымынан көбү совет доорунан бери колдонулуп эскилиги жеткен. Анын натыйжасында кырсык болгон жерге убагында баруу дагы кыйындаган. Былтыр болсо өрт өчүрүү кызматынын техникасы 100% жаңыланды. Алгач Кытайдан 100 өрт өчүрүүчү унаа грант аркылуу алып келинип аймактарга тапшырылды. Андан кийин эле Орусиядан кырсыктардын кесепетин жоюуга багытталган 40 техниканы жардам катары көрсөттү. Ошондой эле куткаруу кызматына Ми-8 үлгүсүндөгү тик учма тапшырылды. 2021, 2022, 2023 мына 3 жылдын ичинде өзгөчө кылдаалдар министрлиги болуп көрбөгөндөй баягы техникалык жактан жаңылануу болду. Мунун баары ошо өлкө башчыбыз Садыр-Кожоев Жапаровдун кылып аткан саясатынын негизинде болуп атат, кылып аткан жардамдардын негизинде, сүйлөшүүлөрдүн негизинде болуп атат. Анткени ушул көп техникаларды мына бүгүнкү күндө 702 ушундай болгон ар кандай техникалар алынды деп атат. Эми ошонун көпчүлүгү эле бүт баары сүйлөшүүнүн негизинде гранттык деңгээлде келди да. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинде быйыл да бир катар жаңылануу иш кашат. Дүйнөлүк банк тарабынан каржыланган 8 миллион доллар каражатка ар түрдүү багыттагы техникалуу пландалууда. Мындан сырткары 20га жакын өрт өчүрүү мекемелеринин имаратын куруу пландалууда. Дастан Жолдошов, Көчөр Кубанычбеков, 7-чи канал. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы Орозо айт майрамы 10 апрелге туш келерин кабарлады. Ислам шариятында Рамазан айынын башталуусу жана аяктоосу жаңы чыккан айдын көрүнүүсүнө карап аныкталат. Жогорудагы көрсөтүлгөн күн айдын чыгуусуна карап бир күнгө айырмаланышы мүмкүн. Жалал-Абад шаарындагы метан менен жүрүүчү автобустар үчүн курулуп жаткан метан куюучу жай ишке киргизилди. Бул тууралуу шаардык мэриядан билдиришти. Май куюучу жай Сузак районунун Жалал-Абад шаары менен чектеш аймагына курулду. Мында бир учурда 8 автоунага метан толтурууга шарт түзүлгөн. Курулуш Өзбекстандык инвесторлор тарабынан каржыланып, жергиликтүү бийлик тийиштүү кызматтар тарабынан тез арада ишке киргизүү үчүн көмөк көрсөтүлдү. Мэриянын муниципалдык автобазасынын жетекчиси Автандил Максутов билдиргендей, метан менен жүргөн автобустар башка күйүүчү майлар менен жүргөн автобустарга караганда дээрлик 2 эсеге чейин аз каражат сарптайт. Кыргызстандык режиссер жараткан Бейшененин таманында тасмасы Казакстанда азыркы тапта көрүүчүлөрдүн купулуна толуп жатат. Кинотеатрларга коюлган күндөн баштап Голливуд жана чет элдик тасмаларды артка калтырып, эң көп каражат чогулткан тасмага айланды. Алсак 4 күн ичинде 1 миллион доллардан ашык сумма топтолгон. Алдыда башка дагы өлкөлөрдө тасма коюла баштайт. Апамды жөө мекеге алып барсам, апам Бейшке кирет экен да. Жалпарсам апам бешке киреби? Ооба. Бешкеби? Кыргыз режиссёру Руслан Акундун Бейшененин таманында деген тасмасы коңшу Казакстандын кинотеатрларында коюлуп, 4 күн ичинде 1 миллион доллардан ашык чогулуп рекорд коюлду. Билет алуу үчүн алдын ала кезекке турган жарандардын саны көп. Интернет желесине казакстандыктар кыргыздын киносу аламды ийлатып жатат. Оскарга татыктуу болуп тур. Абдан таасирлүү фильм, сүйүү адамгерчилик, мээримдүүлүктү камтыйт. Кинонун жаратуучуларына алкыш деп билдирген. Тасманы келип көрүп кетүүгө татыктуу экен. Абдан таасирлүү жана жан дүйнөңдү элжиретет. Менин аялым сезимтал болгондуктан тасма башталган соңуна чейин ыйлады. Плакала. Рахмат, чоң рахмат. Вообще мен ондай прямо ожиданиями келмедим, вот честно скажу, думал, ну фильм как фильм, деп зашли, поначалу такие сидели, думали.
Мен мындай тасма экенин күткөн эмесмин. Башкалардай эле деп ойлоп, адаттагыдай эле келип отургам. Анан эле ыйлап баштадым. Мусулмандардын жүрөгүнө тийгидей тартылыптыр. Себеби бардыгы энесин Меккеге алып барууну кыялданат. Көп каражат кеткени көрүнүп турат. Абдан мыкты тартылган. Бардыгына кеңеш берем. Такой крутой, классный фильм. А что, от того, что посмотрел? Фильм. Кинотеатрда мынча көп адам негизи ыйлабайт болчу. Бул тасма баардыгын ыйлатты. Өзгөчө кыздарды, ал эми мырзалар көз жашын кичине кармап турду. Тасманын жаратуучуларына жана актерлоруна рахмат. Мен дагы бир жолу жакында Орусиядан көрсөтүп баштаса кайра көрөм. Режиссер за 2 сааттан ашык уланган кино башталгандан соңуна чейин көрүүчүлөрдү ыйлатат. Ошондуктан бет арчыңызды жаныңызга ала келиңиз деп сунушталат. Тасма Кыргызстанда 1 марттан тарта көрсөтүлө баштаган. Ошондон бери кинотеатрларда эң көп көрүүчү чогултууда. Мындай масштабта кино көптөн бери тартыла элек болчуга дейин. Ошо менин заманымда мындай тартылган кинону көрө элекмин. Анан мен жашап жүргөн ошо жердечи төрөлүп ошо убакытка чейин жеткен учурда мындай кинону көрө элекмин. Ошондуктан аябай сонун кино болуп калды, анткени биякта кыйын байкелер иштешти. Мен өзүм мындай кандай десем шайыр, күлкү кинолорду жакшы көрөм, бирок комедия кинолорду жакшы көрөм, бирок ушундай кинолорду негизи кылыш керек, ушундай кинолорду тартыш керек, ушундай кино менен биз көп социально активный вопросторду чыгарабыз. Сотко чыгаргандай кылабыз да негизи, анан ар бир адам ушу кинону көрүп өзүн жашоосундо бир процентти өзгөртөм десе бул деген бир сонун бир салым бар да. Ошондуктан мен көп интервьюларда айтам, кыргызстандыктар биздин кинону поддержка кылыш керек. Биз болбосо ким аны кылат? Көргүлө, келгиле. Биз мусулманбыз, өткөрүп койгула чайнан айында. Аябай сонун кино болуп тур. Бул деген мисалы мамлекеттердин достугун чагылдырып тур. Анан энени сыйлап, бейиш эненин таманында экенин аны тастыктап көрсөтүп тур. Мына ийлеп атып, баран эме болуп чыкты. Башынан аягына чейин ийлеп чыктык кинону. Аябай сонун таптык. 35 жаштагы Адил энесин арабага сүйрөп жөө Меккеге алып барууну чечет. Ал үчүн эне бала Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Азербайжан, Туркия, Сириянын жолдору аркылуу өтөт. Тасма эне менен бала ортосундагы мамилени дүйнөдө жакшы адамдар бар экенин жана кандай кыйынчылык болсо дагы максатыңа жетсең мүмкүн деген ойду калыптандырат. Руслан Акун режиссер катары бул тасма менен Сыймыктанам жана буга чейин тарткан кинолордун ичинен эң алдыңкысы деп эсептерин билдирди. Кыйынчылыктар менен режиссер катары эч сезген жокмун, бирок мен продюсерлеримди кыйнадым. Ошо бирок Түгөлбай болбосо, Азиза болбосо, Айзан жанындагы биз Бекжан деген жигит болбосо, Казакстанда Саламат деген казак жигит болбосо, Музафар деген акабыз болбосо, Өзбекстанда, Түркияда Доожан болбосо, Египетте Гамаль деген үй бүлөсү болбосо оор болмок. Бирок ар бири кесипкөй профессионалдуу продюсерлер менен иштешкендиктен эч кыйналган жок. Менин балам өзгөчө. Кудайым сени ушунчалык жакшы көрөт. Сен түз эле бейишке барасың. Бейишке? Режиссердун айтымында тасма алдыда Өзбекстан, Орусия жана башка бир нече өлкөдө көрсөтүлөт. Ошондой эле түркчө жана арабчага которулат. Белгилей кетсек, тасма президент Садыр Жапаровдун колдоосу менен тартылган. Айшолпон Мукашева, Айсон Камчыбек уулу, 7-чи канал. Өткөн демалыш күндөрү Тоң районунун көпчүлүк тургундары суу каналдарын жана жол жээктерин тазалоого жапырт чыкты. Айыл тургундарынын айтымында райондогу көпчүлүк айдоо талалары сугат сууга өтө муктаж. Андыктан азыртадан тазалап суунун келишине жакшылап кам көрүү керек. Ашар жолу менен тазаланып жаткан суу каналдары боюнча аймактан кабарчыбыз Эдил Мелисбек айтып берет. Тоң районундагы Алагөз каналы бир нече айылды сугат суу менен камсыздап, жалпы узундугу 27 чакырымды түзөт. Канал канчалык таза болсо, сугат суу ошончо көбүрөөк болот. Айыл элинин маалыматында өз убагында кам көрүлбөй калганда акыркы 2 айылга суу жетпей, жергиликтүү эл түшүмүнөн кол жуушу мүмкүн. Мындан улам жыл сайын жергиликтүүлөр каналды ашар жолу менен тазалап, суу чарбасына дагы көмөк кылышат. Мен өзүм бул Улак айыл өкмөтүнүн тургуну болом. Биз ошо жактан келип жардам берип атабыз. Ушул Кызыл Туу, Маркис, Барбулак, анан Шорбулак 4 айыл ушул арыктан айдоо аянт чыгарышат. Анан биз ошо Шорбулак айылы эң акыркы айыл болгондугуна байланыштуу ушул арык менен жана өйдө жактагы дагы бир чоң арык бар, ушул арык менен суу алат.
анан ушул аркты тазалап алсак, ушул 4 айылга бирдей суу бөлүнүп берилет. Анан аябай жардамы зор. Мун суу кенедей суу батпай калгандан кийин бизге суу жетпей калчу. Мисалы үчүн Шорбулак айылына. А бул аркты тазалап алсак, Кудай буйурса суу жетиштүү болот. Эсе түшүмүбүз да мол болот. Буйурса жакшы болот. Демалыш күндөрү райондогу суу каналдарын тазалоого 300 жакын мекеме уюмдардын кызматкерлери жана бир нече айылдардын миңдеген тургундары чыгышты. Жалпылап көтөргөн жүк жеңилдемекчи, быйыл ашар жолу менен техника бар албаган тилкелердеги суу каналдар, ички арыктар толугу менен тазаланат. Бул жумуштар жергиликтүүлөргө көнүмүш нерсе болуп, жоопкерчиликтүү жана олуттуу жумуш жүрөт. Ар айыл өкмөттөрдөн алынып, где-то 8 километрге жакын пландалган. Бирок биз аны 2 эсе көп аткарабыз деген ниетибиз бар. Анткени бизге мына артыбызда иштеп аткан техниканы көрүп атасыңар. Техникалар келди. Ошо менен бирге айыл өкмөттөрдүн техникаларын да подключение кылып туруп, БСР, БДРлерди тазалоо менен биргеликте 16-17 километр каналды тазалоо ниетибиз бар. И ички арыктар, ички арыктардан дагы биз 12 километр мехачистка, ошо бетон иштерин пландалган, бирок биз аны дагы айтып атабыз, ашар жолу менен сөзсүз түрдө аны 2-3 эсеге көбөйтүшүбүз зарыл. Анткени арыктар чабылбай калган арыктар бар. Өзүңүздөр көрдүңүздөр жанакы дарактар өсүп баратат арыктардын жээгинде, каналдардын жээгинде. Бул өзүбүздүн эле жарандарды дагы подключение кылган болсок, 2-3 эсе көпкө биз аткарганга мүмкүнчүлүгүбүз болот. Белгилей кетсек, быйылкы жылы Ысык Көл облусунун ирригациясына 115 миллион сом бөлүнүүдө. Бул каражат мурдагы жылдарга салыштырмалуу 2 эсеге көп. Азыркы тапта бир нече объектилерде капиталдык курулуш иштери, суу топтоочу жайларда, каналдарда жана ички арыктарды тазалоо аракети башталды. Жылдын башында жаңы техникалар келип калып, азыр өзүбүздүн күчүбүз менен Кудай буюрса бир 15 километрге чейин чаап бүтүргөнгө аракет кылабыз. Андан сырткары чоң канал бар ылдый жагынан, ал жерден дагы 3-4 километрде чабабыз суунун жакшы жетиш үчүн. Пландалган жумуш боюнча быйыл дагы ушул өзүбүздүн суу чарбабыз менен техсабыт өтүп, ушу башынан ылдый бетондоп келатабыз. Быйыл дагы ушул кыр түрүндө блоктон 150 метр жерге коюп бетондойбуз каналды. Андан сырткары жүздүк платок лейер жүздүктөн 30 данасын алмаштырып кайра коебуз жаңы. Суу чарба кызматкерлеринин маалыматы боюнча быйыл жалпы Ысык Көл облусунун аймагында ашар жолу менен 400 чакырымдан ашык суу канал, арыктарды тазалоо белгиленүүдө. Антпесе көпчүлүк тилкелерге техника кире албайт. Эдил Мелисбек, 7-чи канал, Ысык Көл облусу. Апта башы мына ушундай жаңылыктар менен эсте калды. Ушул жана башка кабарлар менен кенен 7-чи каналдын сайтынан жана социалдык баракчаларынан да таанышсаңыздар болот. Алдыда болсо аба ырайы тууралуу маалымат, кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.